Так, сумканы тактык, мор жокту кийдик. Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, жамаат, ассаламу алейкум, Россиядагы таксист байкелер, Россияда көрүп аткандар, баардыгыңарга чоң салам. Кыргызстан, Базар Коргон, ысык салам, туугандар. Бизде 35 градус ысык болуп атат бүгүн, өтө страшно. Эшикке чыгып болбойт, эшикке чыксаң, күйүп каласың, туугандар, өтө страшно ысык болуп атат. Азыр, жигиттер, кандай болуп атат? Үйдө стройкаларды почти бүтүрүп калдым. Уже мына сумкаларды тагып, российский стиль болуп атам да, уже Россияда жүрөм го баягындай. Бул жерде мынантип сумкалар такканы, кийгени че-то не дейт, тааранып атам, мындай уялып атам, жигиттер. Билбейм, адамдар айтат, мына бизнесменмин деп, ошого мындай сумкаларды бул жерде такпайбыз эми. Секин Россияга уже сапар карап атат, Москвага. Сумкаларды тактык. Азыр машинам бар, билесиңер, Матиз, ошону сатайын деп силерге кайрылып чыгып атам, туугандар. Если Матиз алам дегендер болсо, азыр силерге полностью видеону тартып берем, канча, эмне, кандай, короче, Матизди полный информацияны тартып, силерге көрсөтүп берейин, туугандар. Машина алам дегендер болсо, Матиз Кыргызстанда болсо, Россияда, силер Россияда болуп, Кыргызстандан машина алып коем десеңиздер, мага ошол WhatsAppта кайрылсаңар, Матизди сүйлөшөбүз акчасыны. И полный азыр мен силерге көрсөтүп берем, Матизде эмне косяги бар, Матиз кандай машина, эмне, полностью айтып берем. И Россияда туруп Матизди алып койсоңуз болот, үйүңүзгө алып барып берем Матизди. Ушундай уже сапар карап атат, Москвага кетебиз, таксиди урабыз дегендей. Кеттик, барып силерге Матизди көрсөтүп берейин, а, туугандар, кеттик. Туугандар, таксопарк эксперттин номерин ушул жерде калтырып коем. Таксопарк WhatsAppтан жазып либо чалып, байланышып, ушул таксопарк каталып иштесеңиздер болот. Таксопарк Кыргызстанда любой жеринде подключение кылып берет. Таксопарктын услугасы 2%, болбосо ар бир заказдан 4 сом, либо күнүнө 55 сомдон. Кыргызстан боюнча любой жерден улап берет. Услуганы өзүңүз выбирать этесиз, тууганым. Кыргызстандын ичинин любой жеринде улап берет, туугандар. Таксопаркта өтө көп бир бонустар бар. Приведи друга, досуңузду алып келсеңиз, сиздин балансыңызга 1000 сом салып берет, туугандар. Байланышып, ушул таксопарк менен чогуу иштегиңиздер. Мен Жалал Абадда ушул таксопарк чогуу иштешип атам. Өтө сонун, баары жогу услугасы мага жагып атат. Силерге дагы рекомендовать кылам, туугандар. Эксперт сила. Опа, туугандар, мына машинада кетип атам. Машинаны азыр силерге кандай дейт, мойканы кылып, мындай таза кылып туруп көрсөтөйүн, а, кайсыл жеринде косяги бар, кайсыл жеринде эмнеси бар, ошолорду көрсөтүп дегендей. Өзү мынандай скутерге бир жетпейт да, скутер алып алыш керек. А так машина зың, туугандар. Азыр мен силерге полный мойкасын кылып, бар жогуну кылып көрсөтөм. Мойканы кылып, полный силерге кайсыл жеринде, кузовунда косяги бар, эмне кылыш керек, кандай кылыш керек, полный силерге көрсөтөйүн, туугандар. Анан алам дегендери WhatsAppтан байланышсаңыздар болот. Азыр мойкага кетип атам. А так 35 градуста, вообще ысык болуп атат. Чыдап болбойт бул ысыкта. Жүрүп болбойт дегендей. Так, жигиттер, мына мойканы кылып атабыз азыр. Пенаны себип койдум. Так, туугандар, мына машинаны дагы мойка кылып койдум, сонун кылып силерге бир көрсөтөйүн эми, а. Так, жигиттер, машина бүттү, мойка полный. Эми силерге көрсөтүп кетейин. Кандай, канча сом, кандай косяги бар, эмне, алам дегендей, по-любому кызык болот да. Кеттик. Машина, туугандар, мынандай ключу бар. Мына мынан ачылат, жабылат, ачылат, жабылат. Багажды мына жерден ачат, мына кнопканы басып турсаңыздар, багаж алат, ачылат. Машинанын жылы 2014, 2014, туугандар, жылы жаңы, ушуну билип алгыла. Карагыла, мына состояниясын көрсөтөйүн. Мына жеринде кичине шпаклевка бар, жигиттер. Азыр касайтайын, айтайын, анан бар жогун айтам. Мына жеринде кичине бар, туугандар, булар не обязательно мына. А так нормальный да, мына жерде кичине кичине бар да. Дагы задний часть, мына жеринде бар кичине, мына жеринде бар кичине мына. Ну, такой не обязательно жерлер да булар мелочевка да, туугандар, мына. Дөңгөлөктөрү, туугандар, нормальный состояние дөңгөлөк. А так машина, туугандар, туманник иштейт, аварийка иштейт, поворотник иштейт, фар, линза, короче, полный жанат, электрик жагынан косяги жок. Мыналары иштейт, туугандар, поворотник, аварийка жакканда. Мына, көрүп атасыңарбы, состояниясы более менее, туугандар, жаңы деп айта албайм. Карагыла, электропакет, туугандар, электропакет, музыкалар иштейт, печка иштейт. Мына азыр жүргүзөбүз, туугандар, карагыла. Мына, силерге жүргүзүп берейин да. Мына, карап тургула, мына жүрдү, жарым эле жүрөт. Все, машина жүрүп турат, туугандар. Бир эле ушул чек жанат. Бул чек өзү Матиздерди косяги, туугандар. Бул чек вообще өчпөйт. Лобовойду алмаштырып коюш керек, жигиттер. Лобовой сүйлөшүп койдум эле, 3000 сом экен лобовой. А так полный электропакеттер иштейт. Мына, алды, мына иштейт, туугандар, полный иштейт. Печка, аварийка, короче, мына мынабу салынат, туугандар, бар жок сигналдар иштейт, туугандар. Рулун айтайын, рулу гидролик эмес, туугандар. А так гидроликке болбосо деле, бул машина кандайдыр жеңил өзү, туугандар, жеңил эле. Гидроликке кылып койсо болот, 7000 сом болот гидроликке кылыш. Мына, состояниясы, чехол салгам. Ева поликтер, туугандар, ева поликтер. Мына, эми аркасын көрсөтөйүн. Аркасы, туугандар, тоже ева полик, туугандар, полный ева полик. Мынандай ичине кирет. Мынантип көрүп атасыңарбы, чехол салгам, жигиттер. Мына, и багажын көрсөтөйүн эми силерге. Багаж мынандай ачылат, туугандар. Мына, мынаны басып турсаңыздар, мына, өзү ачылат, көрдүңөрбү? Мына, сабвуфер бар. Короче, багажды нелерден шумка кылгам, жигиттер. Полный бар жогу иштейт, туугандар. 04 регион. Мына, мынандайлары бар, туугандар. Мына, көрүп атасыңар, мынандай өзүм койгом муну. Короче, жигиттер, мындай кыска айтайын, азыр машинага отуруп айтып берем. Кыска айтайын, туугандар. Машинанын жылы 2014. Машинаны келип өзүм 200 миңге алгам. Штырга 200 миң нак санап бергем. Жылы жаңы. Бул машинаны алгандан кийин сатыш деле оңой, туугандар. Просто мен өзүбүздүкүлөргө кетип калсын деп ютубке чыгарып атам. Базы Коргондо алам дегендер болсо, ал баардыгыга айта, эч кимге айта элекмин, туугандар. Мына, машинаны сатам, алып койгула деп эч кимге. Ютубка биринчи чыгарып атам. Менин подписчиктеримден ашып калса, анан башкасы сатабыз. Албаса да подписчиктер. Короче, туугандар, машинаны документи, мына, көрсөтөйүн силерге. Документ да көрсөтүп коеюн. Эмне бул документин көрсөтөм азыр, туугандар, силерге. Мына, карагыла, 2014, көрүп атасыңар, а? Жылы 2014. Оформлениясын дагы кылып аласыңар, туугандар. Оформлениясы мындай да. Өзүмө бөлөм атында бул машина. Если чо, оформление кылам шака дегендер болсо деле, мен бөлөм номерин берем. Доверенность жазып берет. Доверенностьке 3000 акча кетет, если кылдырам дегендер болсо. Эми машинаны алгандар по любому кылдырат да. 3000 расход кыласыңар доверенностьке, доверенность жазып берет, өзүңөр оформление кылып аласыңар машинаны. Короче, проблема эмес, оформлениясы вообще проблема эмес. Машинаны айтайын, кандай косяк бар? Машинада косяк жок, туугандар. Машинаны мотордун майын алмаштырдым, ходовой кылдырдым, туманник кылдырдым. Бул машинага 30 000 тыгып бердим, туугандар, 30 000 тыгып бердим. Эркекче айтайын, машинаны 200 миңге алып, 30 000 еще сверху тыгып бердим. Полик алдым, масло там поменял, вот дворники поменял, магнитофон вот это да, все поставил там, чехол койдум, электриканы кылдырдым, ходовой кылдырдым. Короче, бар жокту кылдырып чыктым да, туугандар. Алган адам азыр менден эчтеке кылдырбайт, туугандар. Ушундай алат, айдап жүрө берет, туугандар. Пробеги 228 000 экен. Матиздерди билесиңер, жылы жаңы, туугандар, 2014. Өтө сонун, саткан деле оңой. Машинаны алгандан кийин өзү сатам деп албаш керек, машинаны айдайм деп алыш керек. Мен эмнеге алдым бул машинаны? Мен Москвадан Кыргызстанга келгенде машина керек деп, по любому тияк бияка айдап, жумуштар айдаш үчүн, ошон үчүн алдым, туугандар. Алып, айдап, айдап, мындай жумушум бүттүм. Эми бул машинаны сатып, Москвага кетип атам. Ошого алам дегендер, Москвада болсоңуздар, шака үйгө алып барып кой, машинаны мен алам дегендер болсо, Москвада, Россияда болсо, акчаны которсоңуздар, машинаны үйүңөргө алып барып, өзүм алып барып берем, жигиттер. Машинаны алам дегендер болсо, любой жерде, айырмасы жок, любой жер, Кыргызстандын ичинде любой жерге алып барып берем, жигиттер. Бишкекте жетип бара берем, машина любой жерге жетип барат, туугандар, уверенно. Өзүм айдап жүрөм да. Эми косяктары болсо, айдабайт элем го. Косяктерин кылып, бар жокту оңдоп, короче, ремонт кылып, бар жокту кылдырып койдум. Ошондой. Бул жерде ценасы кызык болсо керек, туугандар. Туугандар, бул жерде ценасы кызык болсо керек силерге. Ценасын 250 000 деп атам, жигиттер. Если Ютубтан көрүп: «О, шаха, 250 000 сатасың Матиз го бул, койчу», — дегендер, туугандар, машинанын иштекесин кылбайсыңар. Машина чырыган эмес, бул машина Россиядагы машина эмес, бул чырып, таги түшүп калган машина эмес. Бар жок сонун: электрика, подвеска, ходовка, май сай, мотор, коробка, бар жогу сонун, туугандар. Эми кичине кузовдо косяктары бар, анан кичине полировка этип, краска кылып койсоңуздар, машина жаңы болуп калат. 2014, ошону билип алгыла, туугандар. 2014, 250 000 деп атам. Если Ютубтан көрүп, «Шаха, мен алам» деген серьезный адамдар болсо, серьезный алам дегендер, баягы андай мындай, туугандар, жаңы машина эмес да бул. Чалгандан кийин ойлонуп чалгыла, бул серьезно, бул жаңы машина эмес да. Мынандай кандай, андай кандай, буягы кандай дегендер, туугандар, машина нормальный. Мына, Ютубта көрсөтүп кеттим, 250 000 деп атам. Ютубтан алам дегендер болсо, нормальный түшүп берем, туугандар, нормальный түшүп берем, ишенип койгула. Нормальный кандай эми түшүп берем да, туугандар. Баягы 150 000ге бербейм, 200 000ге бербейм, 200 000дөн өдө берем, туугандар, 200 000дөн өдө берем, өзүңөр ойлоп аларсыңар. 210 000ге бербейм, туугандар. 210 000ден өдө сурай бересиңер, туугандар, 210 000ден өдө сурай бересиңер. 250 000 деп, эми бизде билесиңер го, 250 000 деп туруп түшүп берет го, баягы базарлашат, бараке кылышат, ошондой, туугандар. 250 000 деп атам, кеми бар, сүйлөшөбүз. Машинаны полный бар жогу нормальный, туугандар. Алам дегендер болсо, WhatsAppтан жазгыла, ушул номер WhatsApp, байлансаңыздар, мен силерге любой Кыргызстандын ичинде любой жерге, үйүңүзгө алып барып берем, жигиттер. Алам дегендер, бензин куюп бересиңер, өзүм водитель болуп, полный поездканы тартып, үйүңөргө алып барып берем, туугандар. Кыжаалат болбогула. Алам дегендер болсо, машина уверенно, оформление уверенно, бар жогу сонун, туугандар. Ошондой сапар карап атат Кыргызстанда. Москвага кетип атам. Акча түгөндү, иштеш керек, барып үйлөрдү ремонт кылып, тияк бияк жумушта бүтүрүп, жигиттер. Уже Москвада, карагыла, мына жерде карайып, мына колдор кара. А силерге көрсөтөйүн да, туугандар, мына карагыла, колду карагыла, жарымы капкара, жарымы аппак дейби. Ошондой телилеп, пишип кетип атам. Бизде бүгүн 35 градус ысык болуп атат Базар Коргондо, өтө страшно, эшикке чыгып болбойт. Мен мындай ысыкка чыдай албай атам, жигиттер. Не только ысыкка чыдай албай, жүрө албай атам. Просто акча түгөндө барып иштейин, тирилик кылайлы. Эми биз деле машинаны таштап кетсем деле болор эле, туугандар. Бул машинаны таштап, мына жерге таштап, үйгө таштап кетсем болор эди машинаны, Матизди. Өзүм келип, кийин келип айдайм. Просто пландар бар, Москвага барганда кичине акча керек, ошол пландарды кылып, машинаны сатып, там сверху еще чуть чуть добавить да, ошондой пландар, туугандар. Москвада жакында жолугобуз. Мени көрөрмандарым, подписчиктерим, байкелер, братишкалар, эжекелер, баардыгыңарга чоң салам, ысык салам Базар Коргондон. Жакында жолугабыз, таксиди жарабыз дегендей, элге кызмат кылып, Москвада кичине пайдабыз тийет дегендей. Мына жүрдүк, Кыргызстанды эс алдык, дам алдык, кайф кылып, мына Матизди айдап жүрдүк. Бул Матиз легенда, туугандар. Бул Матизди алгандар эстеп жүрөсүңөр да, «Шахадан алгам, Шаханын машинасы» деп. Туугандар, менге ишенем дегендер, мына машина ишеничтүү машина да, мындай баягы чужой машина эмес да, арез парез, Кыргызстандын номери, бар жогу сонун. Аласың, айдайсың дейт го, сел поехал дейт го орустар. Ошондой. Видео түгөтөбүз. Баардыгыңарга ассалам алейкум. Алам дегендер WhatsAppтан байланышкыла, күтөм. Алсаңыз, успеть кылсаңыздар, кылып калгыла. Силерге биринчи айтып атам Ютубка. Силер албасаңыздар, тааныш билиштарга сатып берем, туугандар. Успеть этип калгыла, Ютубтагыла, силерге биринчи кайрылып атам. Силер менен биринчи бөлүшөм. Любой нерсени биринчи Ютубке чыгарам, анан тааныштарга айтам, туугандар. Ошондой. Ассалам алейкум, Шахадан.